Мамлекет башчысы ар бир элчи менен түрдүү тармактарда кызматташтык маселелери боюнча пикир алмашты. Ал Кыргызстан достук мамилелерди өнүктүрүүгө, мамлекеттер ортосундагы байланыштарды жана иш жүзүндө кызматташтыкты бекемдөөгө, соода экономикалык алакаларды өнүктүрүүгө зор маани берерин белгиледи. Эң алгач Мексиканын Кыргызстандагы элчиси Альфонсо Зегмени менен жолукту. Сиз менен таанышып, бетме-бет жолугуп отурганыма мындан кубанычтамын. Сизде ушу дипломатиялык ишиңиздин башталышы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Быйыл мына 25 жыл болду биздин дипломатиялык мамиле түзгөнүбүзгө. Муну белгилеп кайтайын да. Азыр Латин Америкада абдан жакшы экономикасы өнүгүп аткан мамлекеттердин бири. Ийгиликтерди каалайм силерге. Мына сиздин дайындыгыңыз менен эки мамлекеттин ортосундагы мамилелерди дагы бийинки деңгээлге чыгат деп ишенем. Финляндиянын демократиялык институттарды өнүктүрүү жана жогорку технологиялык долбоорлорду ишке ашырууда инвестицияларды тартуу жаатындагы тажрыйбасы мол. Буга чейин аталган өлкө каржылаган иштер ийгиликтүү аяктаган. Мисалы, Финляндиянын көмөгү менен акыркы 5 жылда өлкөдө балык өстүрүү тармагында абал жакшырып, балык запастары 5 эсеге өскөнүн элчи Микко Кивикоски маалымдады. Ошондой эле ал эки тараптуу алаканын перспективтүү багыты катары билим берүүнү белгилейт. Анткени ал өлкөнүн билим системасы эл аралык деңгээлде жогору деп табылган. Финляндияда бизге өзгөчө мамлекет, биздин мамилебиз эгер Советтер Союзу болуп турганда дагы, биз өзүнчө республика болуп турганда мамилебиз болуп турган. Ошо мамилелер үзүлбөй, биз эгемендүү мамлекет болгондо ошо кызматташтыктагы жылдан жылга жакшы болуп атканы мындан кубандырат. Ошо жогорку деңгээлде кызматташтыкты күчөткөнгө, бекемдегенге, өркүндөткөнгө биз даярбыз, кызыктарбыз. 1906 жылы Манерге эң келгени, биздин Курманбек кенебиз менен жолукканы ушул сүрөттө ушуга чейин турат азыр бар. Биздин байланышыбыз абдан терең да, терең. Ушуну үзбөш керек, ушуну бекемдеш керек. I want to congratulate for the election. Финляндия менен Кыргызстандын мамилесинин сиз айткандай тамыры терең жана учурда эки тараптуу байланыш өнүгүп жатат. Маселен, балык чарбачылыгы боюнча долбоор ийгиликтүү уланууда. Келечекте билим берүү тармагында биргелешкен иштер аткарылат деп үмүт артам. Анткени сизге белгилүү болгондой, Финляндиянын билим берүү системасы учурда дүйнөгө таанылып калды. Бул багытта биз тажрыйба бөлүшүүгө даярбыз. Кыргызстан Эстония үчүн кызматташтыкты өнүктүрүү боюнча маанилүү өнөктөш болуп саналат. Эстония өздөрүнүн ийгиликтүү тажрыйбасынын жардамында Кыргызстанга санариптештирүү багытында колдоо көрсөтүү ниетин билдирип келишет. Мындан тышкары Европа биримдигинин Кыргызстан менен мамилелерине көмөктөшүүгө умтулат. Евро биримдиктин келишими боюнча ыкчам сүйлөшүүлөрдү өткөрүү, демократиялык жана экономикалык реформалар процессине өбөлгө болуучу жаңы стратегиясын даярдоого күч аракетин жумшап жаткандыгын Эстониянын элчиси маалымдады. Эстония дегенде, Кыргызстан дегенде мурунку Советтер Союзунда иштейбиз, сиз да көрүп калгансыз. Биз жолукканда ар дайым эски тааныштай болуп жолугабыз. Кайрада болбойлу. Биз эми Эстония менен абдан жогору деңгээлде өкмөт аралык, парламент аралык кызматташканга абдан кызыктарбыз өзүбүз. Түндүк тишке киргизибиз, сиз айтып кеттиңиз, рахмат деди экен саны. Ошо электрондук мамлекет, электрондук өкмөт тигизген жерден кызыктарбыз, силердин тажрыйбаңар бизге абдан керек. Биз мына 15 жылдан бери түндүк программасынын алкагында кызуу кызматташтыкты өткөрүп жатабыз. Биздин өлкө биргеликтеги ишмердикти өнүктүрүүгө кызыктар. Эгерде Кыргызстандын жарандары Эстонияга кандайдыр бир максатта барууну кааласа, ар дайым эшигибиз ачык экенин айткым келет. Колдон келген колдоолорду көргөзүүгө даярбыз. Буга чейин кыргыз өкмөтү менен Кувейт өкмөтүнүн ортосунда экономикалык жана техникалык кызматташтык, инвестицияларды колдоо жана өз ара коргоо, аба катнашы, Кыргызстандын дипломатиялык жана кызматташтык паспорттарынын ээлерин Кувейттин визалык талаптарынан бошотуу жөнүндө макулдашууларга кол коюлган. Ушул өңдүү иштер мындан ары да күчөтүлөрү Сооронбай Жээнбеков менен аталган өлкөнүн өкүлү жолуккан учурда айтылды. التقيت اليوم مع فخامة الرئيس لتقديم أوراق اعتمادي
Ишеним грамоталарын тапшырган соң президент биз менен баарлашты. Алаканын негизги аспектилерин талкууладык. Кувейт фондунун колдоосу аркылуу Кыргызстанда бир нече долбоорлор ишке ашкан. Алардын саны 8ге жакындап калды. Эң соңкусун айтып өтсөм, Ысык көлдө жол курулуп жатат. Өлкө башчы Канаданын элчиси Николя Бруссону да кабыл алып, мамилени жакшыртуунун жолдорун ортого салышты. Элчилер Кыргызстан менен болгон достук байланыштарын тереңдетүүгө көмөктөшүүгө даяр экендиктерине ишендиришти. Алар дипломатиялык, саясий жана маданий-гуманитардык диалогту мындан ары тереңдетүү, соода-сатык, экономика, билим берүү, туризм тармактарында эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүү керектигин белгилешти. Жайна Гүлталас кызы Азат Муратбеков, Пирамида.